Жаңы жылыңыз менен. Бирге болсун. Мен жетишпей калдым. Жетишпей калдым, силерди куттуктайын деп. Жаңы жылыңыздар менен. Сүйлөй берейинби? Учурашалайын. Саламатсыздарбы? Биздин да угармандар менен да учурашалайын. Саламатсыздарбы? Мен көптөн бери сиздерге келбей, азыр келип алып, ушундай бир адаштым. Адашкандан дагы бул студияга кирип алып, канчадан бери келе экен, мен көп нерсени өткөрүптүрмүн. Азыр ушул студияга кирип туруп, ушуну өзүм түшүндүм да. Көп нерсени өткөрүптүрмүн. Билбей калыптырмын да. Мындай өкүнгөн жоксуңбу, бармак? Бир жагынан кичине өкүнүчтөр да бар, бирок баягы өзүмдүн буга чейин эмне кылып келгенимди, кантип жүргөнүмдү, то есть сахнага чыкпай, ырларды чыгарбай атканын эмне үчүн дегенин эми өзүм билем да, аны ойлоп туруп, баягы кылган иштеримдин баарын ойлоп туруп, бир чети туура эле кылдым деп атам да. Анткени ошол убакыттын ичинде өзүмө коюп койгон пландарым, максаттарым баарын тең аткарып алдым. Эми мынакей жаңы жылда эфирге деп биринчилерден болуп сиздерге келип атам. Ушул жыл аябай иштейин деп баштап 25 күн ойлонуп жаттыңыз. Жок, 25 күндүн ичинде мен бул шаарда эмес, башка жакка да барып келе калдым. Анан кийин 25 күндүн ичинде бир клип тартып бердим. Кудай буйруса ар бир айда бирден клип десем кишине аша чап айткандай болуп калышым мүмкүн. Ошондуктан ар бир 2-3 айда бирден клип чыгарып турганга өзүмө ушундай сөз берип атам. Анда жакшы иштеп буюрса, жок, каражаттардын баарын мен эч жагы эле берип коем, ушу бизге тарта тургандардын баары билет да. Тартам деген клип тартат деген менин клипмейкерлерим азыркы учурдагы чогуу иштешкен. Баарына тең ошол иштеп жүргөн маалымда бул, то есть мындай балдыга сахнага чыга элегим да, то есть сахнага чыга элегим да деген да болбогон. Мындай эле ортодогу 2 жылдын ортодогу эс алуудагы убактымда ошол клипмейкерлерге, баягы аранжировщиктерге бүт баарына тең алдын ала берип койгом да. Анан азыркы ушул жылы катуу иштейм деп азыр кыйнап атам баарын. Бирдеме десе эле мындай кезексиз кире калып элеби? Жок, ай мен өткөндө баягы 2 жыл мурун келип кетпедим беле деп. Мен сага 2 жыл мурун бергем, давай биринчиден мага тартасың депчи. Жок, чынын айтканда аларга ошентип баягы өз убактысында мен болуп турганда берип заранее берип коеюн деп алдын ала берип коюптур. Анан кийин эме кылабыз депчи. Анан качып кеткендер болгон жокпу? Жок, качып кеткендер эми бизде качып кетпейт. Жок, эми достор, мындай айтканда биз жакшы сүйлөшүп достор болуп иштешип жүрөбүз. Анан аларга мына эми мен баштап атам десем, ай өздөрү деле айтчучу, ай качан баштайсың, мен сенден кутулсам болот эле депчи. Башкасын билбейм, сенден кутулсам болот эле деп. Анан ошол азыркы учурда баары тең макул макул деп атышат. Ошондой эле даже сиздерди да биякта иштеп кеткен Павел Курган. Павел ал дагы тартат, кудай буюрса. Иштебей калдыбы азыр? Азыр бизде эмес ооба, бирок ал максат күнүмдүк эле келип турчу жер экен депчи. Көрүндүк минимум 1000 сом берем азыр. Коррупция эч качан болгон эмес деп болгон эмес, берем мынтип болгон эмес деп. Албетте баардыгы тамаша урматтуу угармандарыбыз, бизди сиздер Медиа Манастын каналынан, ютуб каналдан онлайн түрүндө көрүп жаткан чагыңыздар. Студиябыздын мейманы болсо Максат Бегалиев, жакшы ырчы, бийчи, э бийге да катышып биринчи орунду алгансыз. Ооба, айтыңызчы, му 2 жылдын ичинде сахнада сизди көрө албай калдык? Телеканалдардан деле биз өзүбүз сагынганда сиздин ырыңызды коюп калып көрүп калып атабыз. Анан сиз немени алектендиңиз, эмне кылдыңыз? Бул 2 жылда мен эми анда санда, баягы 2 жылдын ичинде анда санда чыгып аткан убакыттар болду. Баягы сахнага чакырган жерге барып коюп, концерттерге барып коюп, бирок ушул 2 жылдын ичинде может бир эле ыр жаздырдымбы, 2 ыр жаздырдымбы, мындай радиого берип койгонго убакыт болду. А так мен чындап эле ага берилген жокмун.
берилип иштейин деген жокмун, анткени мен өзүмдүн баягы коюп койгон пландарымды аткарып жүрдүм. Ошо, коюп койгон планды сүйлөгөн. Анан кийин экинчиден тиги арыктайын деп. Аябай, дой после деген сүрөтүңүз барбы? Дой послени мен азыр бербейм. Кичине чыга алайын анан берем. Иштеп алайын анан берем. До и после деп мынтип коюп. Чындап айтсам мен аябай толуп кеткен бир маалда ушундай толуп кеттим. Жакшы багыттарда жеңебиз. Сахнага чыгып бир ушундай бир концерт болуп калып сахнага чыкканда түшүнүп калдым да. Билейин деп биле албай койдум. Жок, билеп аттым. Мен канча толсом деле биле берем, бирок ошол жарашып атабы жарашкан жокпу билбейм, бирок ал башка тема. Костюмду мынтип топчулоп алып туруп, мен костюмду мынтип ачып коюп чыкчумун да, а ошол моментте бирөө менен сүйлөшүп калдымбы, анан баягы сүйлөшүп атып алаксып кетип топчулаган бойдон мен объявлять чыгып кетип калыптырмын. Сахнага чыгып турушундай эмесем, өзүм да ушундай мындай неудобно болуп атты да мага. Анан кийин унутуп калдым, ыңгайсыз болуп эми ушуну чечейин дегенден дагы мындай туура эмес болуп калды. Кандай көрүнүп калат деп атасыз. Анан эми ошондой эле болгондон кийин ушундай анан унутуп калып туруп колумду бүткөндөн кийин мынтисем топчу ыргып койгон костюм мынтип ачылып калды. Ошондон кийин бер жака келип кой деп бир жака келип ушундай ойлонуп турсам стресске кирип ал концерт дагы мен Мурат Байкенин, Муратбек Бегелиев агабыздын концерти болот эле, ошол творческий эмеси, анан кийин чыгармачыл кечеси болуп аткан. Анан ошондо отуруп ал киши сахнада отурган да, сахнада отуруп өзү сүйлөп ушинтип аткан, ошол тиги байке өзүнүн алдына келип түшүп калып атпайбы топчум? Дагы жакшы эмне жакын кишиге барып түшүптүр, акырын алып туруп. Эми жакын киши дейин десең ал дагы аябай строгий да, алып туруп эй кебетең эмне дейт ме топчуң деп арыктабайсыңбы депчи. Уялдым ошондой. Анан кичине арыктайын деп арыктап мындай диетага отуруп чуркап спортту да таштап салдым элем да, анткени эртең менен кетем, кечинде келем жумуштан, ушинтип анан кол бошобой, эми чындап айтсам жалкоолук да болуп кетти. Анан кой деп кичине арыктадым да, анан арыктап келеатканда анан кий баягы батпай калган көйнөктөрүм, костюмдарымды кайра кийсем батып баштады. Анан ушундай бир күнү эңкейип туруп ботинканы болсун байлай коеюн деп эңкейсем ушу курсагым көрүп туруп деп эле туруп калдым да койду. Анан ошондон кийин азыр 106 килограммдан 106 килограммга чыгып кетиптирмин. 106 азыр 86-87 түштүм. Жакшы экен да, 2 жылдын ичинде. Жок, 2 жылдын ичинде эмес ал. Эмне канча? 2 жыл эмес ал, жарым жылдын ичинде эле. Анткени 2 жылдын ичинде мен толуп атпайм. Мен балким да бир жолу айылга барсам аябай толуп турдум, анан каралып эмне болуп кеткенсиз, арыктабайсызбы десем, бул деген трудовой мозоль дейт. Жок, мен трудовой мозоль эмес. Азыркы учурда кичине калды. Дагы бир жагы бир 10 килограмм таштасам а мен көрүп атпаймынбы, ал болсо бул чундар бияка керек да, чөптү мынтип алып турганга макул бияка эмес да, бияка эмес да десем алып турпайбы, жок дейт, сен түшүнгөн жоксуң дейт, чөптү мынтип үйдө кылганга бияка керек дейт, ал эми мынтип койлорго салганга бул жакта алып турганга керек. Мынтип туруп мынтип таап коюп ошондой окшойт. Жок, чындап эле аябай тамашалуу сондой болбойт экен, болбойт экен. Негизи эле ошо билимди ооруй баштады да баягы. Миги билим ооруйт деп коем мен. Көрсө вестен экен. Өзүмдү көтөрө албай калыптын да. 106 чыккан, өзүмдү 106 чейин эсе аман кантип көтөрөт белим баягы. Өзүм арык, көзүм деле арык эле балам. Анан айтсаңыз ушул сезе эс алып отуруп. Азыр деле арыктап калдым, просто азыр мындай баягы. Бош кийинип турсуз. Бош кийинип кичине арык көрүнөйүн деп аткандан. Анан музыкада көрүп атыңыз да, телевизордон да ар жак бардык концерттерден, анан ушул сиздердин мындай аралыкта 2 жылдын аралыгында кандай өсүштөр болду деп ойлойсуз музыка? Анткени сиз музыка дүйнөсүндө көп жылдан бери жүргөн адам катары айтекенсиз. Чынын айтсам, музыка чөйрөсү мен билбеген адамдар дагы көбөйүп кетиптир. Мага мындай сурайт да дос балдарым эле, мынуларды ким ырдайт десе, мурун жөнүнө таанып койчумун, үнүнөн эле угуп эле бул ырдайт деп. Азыр болсо карап даже кебетесин көрсөм дагы бул ким депчи, баарынан сурайм бул ким деп. Анан эми атың ким чыгып эме кылгандан кийин таанып каласың да, билип каласың.
таныш элек болсоң дагы билесиң ал ырдап жүргөнүн. Барып айгандайсың, молодец, жакшы экенсиң, жакшылдай экенсиң. Бизде көбөйүп кетти, бизде көбөйүп кетти, аябай, и өзгөрүп калды, өзгөрүп калды да. Сапат кандай? Сапат жакшы, биз келетат, көтөрүлүп келетат, өнүгүп келатабыз. Но дагы эле көп нерсе бар, көп нерсе бар иштей турган. Мен мындай айтам да, бирөөнү жамандагандай болбойюн, бирөөнү мактагандайчы. Биз кичине баягы стилди өзгөртөбүз, давайте жакшы бир идеялар менен жакшы стилдерди алып кирип биздин баягы угармандарыбызды көндүрөлү десек эле макул дешет, дагы баягы эле кайра эле эски стилге өтүп кетебиз. Эски стиль? Тойлорго барып эле дыңгы болуп отуруп. Бирок чындайчы, музыкадачы азыркы учурда, азыркы ааламдашуунун алкагында, интернет телевидение аябай өнүккөндө, конкуренция көп болуп жатканда, менин оюмча бир эле жанр, бир эле стиль менен алып жүрүү оор болсо керек. Азыр бир эле жанрды алып жүргөн кишилер мындай музыканттар мындай карап келсек жокко дейм. Анткени сахнага чыкканда анын музыкасынын ичинде баардык жанрлар, баардык стилдер болот атпайбы? Болот, андай болушу керек негизи элечи. Ар бир ырчы артист деген сөз бар да, мынакинде артист болгондон кийин любой актер деген ар кандай ролдорду жаратып атпайбы? Бир түр образдарды жаратып атат. А ошондой эле ырчы деген ар кандай стилди ырдаганга, иштегенге билиш керек да, такшалыш керек. Бир эле стилде кете берсе, экинчи стилге өтсө ал иштей албай калышы мүмкүн да. Ошондуктан ар бир стилди, ошол ар бир стилди ойлойм деп атканда, сиз айтып аткандай төм музыкалар болуп кетет го. Жок, эми ар бир стилде, ар бир стилде жасабай атпайбы биздикилер? Ошол ырчыны мага көргөзсөңүз, например, ар бир стилде иштеп келатып, анан кийин данганага өтүп кетти десечи, а это ал эчтеке эмес. Анданчы анда бир стиль менен келаткан, бир стиль менен келаткан, бир стиль менен келаткан дегенде кимдерди мындай ырчылардан айта кетесизби? Бир башында ушул менен баштаган деп, мындай фольклорду, мындай элдик ырчыларга тийишпей эле коелу, азыркы ушул поп музыканы жаратып. Жок, бир эле стилде келатат деп, жок, бизде эми бир эле стилде келатат деп мен даже тарынткым деле келбейт атасы айтыпчы, айтып тарынтпа. Жок, тарынткан эмес, ал тескерисинче жакшы болуп атпайбы? Бир жакта эле жүрө берген жакшы да, эки тонун чөйүн эңсегенден көрө. Жок, эки тон жок, мындай да, бир эле стилде келе берсе ал стиль менен, ошол стиль менен эле кала берет. А ошол эле адамга мынобу стилде мынондай ыр керек бизге, ошону жаза десе ал жасай албайт да. Например, мага жагат Мирбектин, например, иштегени, Атабековдун иштегени, что фольклор болот, фольклор болобу, эстрада болобу, ошону жасай билет да. Ошондой болуш керек да негизичи. Мен Мирбекти эле пример кылып атканым, башкаларын эми бир эле стилде келатат деп айтсам дагы эме болбойт. Арсендин стили аябай жагат. Арсел өзүнүн бир своеобразный стили бар, өзүнө ылайык стили бар, ошону менен келатат. Но при этом фольклор десең анча мынча баягы аккордеон менен эле жаздырып койгон ырлары да бар, мындай башкача стилге өткөрүп, то есть ал дагы мындай өзүн издеп атат, изденип өзүнүн эмесин. Бирок эми анын стили, өзүн баягы баштаган стили менен ошону менен эле келетет, элди көндүрүп алган ошого, ошондой менен. Мирбек деле башында ушундай бир эле стиль менен келген, бир эле стиль менен окшоштуруп эле баягы бири бирин ырлары ушинтип келаткан. Анан кийинки учурларда эле азыр башка стилдер дагы, фольклорду да жасап атат, тиягын да жасап атат, и баары жарашып атат да, элди көндүрдү. Ошон үчүн заслуга алып атат, иштеген үчүн ошондой заслуга алып атат. Анан наамдарды алып атат. Анан баягы иштебей туруп наамдарды алгандар да көп да, анан жеп ичинен кеткенби? Анан бир эле стилде иштеген, бул менин оюмча бул туура эмес, ар кандай стилде. Негизи музыкант, ырчы, артист, сиз айткандай баардык стилди көрүш керек экен да. Көрүш керек. Актер кандай кылып атат, ырчы дагы ошондой стилдерди көрүш керек. Рок н ролл ырдашы керек, тойдун ыры болсо тойдун ырын ырдашы керек, поп болсо поптукун дагы пусть попробуют, ар кандай стилде жазды дагы пусть попробуют. Но ошонун баарын тең билиш керек да. Музыкант болгондон кийин билиш керек, ар кандай стилди ырдаганды билиш керек. Бул эмне стиль экенди айырмалап билиш керек. Айырмалап билип, ошолорду дагы ырдап аткарып көргөнгө дагы аракет кылыш керек. То есть өзүн өзү өстүрүш керек деген сөз да. Анан ушул азыркы учурда мындай санарипке өткөндөн бери, биз 2017 аягында өттүкпү, башында өттүкпү,
ортосунда. Анан ошондо да көптөгөн каналдар пайда болду. Азыркы учурда музыкалдык каналдар болуп атат. Анан клиптерди көрүп алып отуруп алып көрдүңүз керек. Анан бизде ушул шоу программалар жетишпегендигин да сиз да байкап жатсаңыз керек да. Анан үйдө отуруп алып телевизор көрүп атканан кабата деген жерлериңиз болдубу? Мен чынын айтайын, кечи эле мына кечинде бир жерден ушинтип тамак ичип отуруп бир жерге кафе ресторандар бар, бир жерден ушинтип дос балдар менен отуруп анан оңдойбузда ушундай телевизор туруп клиптерди коюп коюптур да. Бизде баягы клиптерди көрүп эми айтпай эле коеюн да, мынтип окшошкон клиптер да бар, окшош болгон клиптер да бар да. Түшүнүксүз клип дегенден кийин, то есть клип деген бул клипте кичинекей бир кыска 3 мүнөт болсо, ушул 3 мүнөттүн ичинде кичинекей бир сценарийди то есть фильмди, бир кинону от начала до конца элге жеткире көргөзүпкөн бул клип же болбосо биринчи, бул биринчи эме да, менин оюм да, бул жеке оюм. Эми баягы клипмейкерлер азыр мени өзүнчө эле билярман болуп атат деп айтып сиз туура айтып атасыз. Мисалы үчүн Майкл Джексондун деле клиптери кинодойго баат клип. Да, клиптери вот ошондой болуш керек. Же болбосо, андай болбосо баягы өзүн реклама кыла турганда клиптер бар. То есть качественный бийчилер менен чогуу бийлеп. Бизде болсо кайсыл тоон жегине мындай тоого барып туруп же суун жегине оролуп туруп артында өзү тиги жайлоодо жүрөт, тоодо жүрөт. Бирок апакастым. Анан өзү костюм шымды эмени кийип алып баягы артист көйнөк деп айтабыз го бизде. Артист көйнөктү жылтырат-мылтырат кийип алып туруп өзү монтип туруп алып ырдап атат. Аркасында бийчилер отдельно эле өзүнчө эле государство болуп бийлеп атышат да. Өзүнчө эле мамлекет артында. Жайлоодо артист көйнөктөрдү кийген. Вот анан ошону клипке тартат. Ну ошонун эмне кереги бар да? Эмне кереги бар? Антпей эле клиппи? Жайлоодо жүрөбү? Жайлоого ылайык кийинип алып туруп, жерден туруп алып деп красиво, жакшы татынакай болуп ырдап кой. Ошону жакшы чыгарып койсун. Но не обязательно. Танцорлор бийлей турган болсо танцорлорду отдельно, танцорлордун алдына туруп алып туруп же бийлебесе өзү ошону туруп алып туруп жанагы там ырдап атат тияктуу, өзүнчө мамлекет бийлеп атат. Вот этип мен ушундай эмелерди көп бизде көчөгөнү бир 40 мүнөт отурсам ошол жерде 40 мүнөттүн 40 мүнөттө канча клип кетти да? 3 мүнөттөн эсептеп 43 көрсө канча? Жок, 3 эми арасында рекламалар да кетти. Азыр сразу бөлүп математика өтүп кеттик. Эме да? Рекламалар болуп атты. Бул эми там көрнөк жарнактар чыгып көрүнүп атты. Ошондо да карап отурсам, ошол жерде клиптерден бир жок дегенде бир 10 клипи окшош. Окшош. Артист көйнөктөрдү кийген тиякта мамлекет өзүнчө бийлеп атат, бул өзүнчө ырдап атат. Арасына качественный, то есть баягындай идеясы хороший. Эми ошону тартып аткан балдар деле айтыш керек да. Антпей эле мындай кылалычы, булар өзүнчө бийлешсин. Сен өзүнчө туруп алып ырда. Мына могул жерге туруп алып ырдасаң могу жакшы көрүнүп калат. Например да, ушуну эле бизди жеткире албай атабыз да. Бизди обязательно арктын жээгине барып же суунун жээгине барып же жайлоого барып эми ал красотаны дагы ошол кооз жерди дагы көргөзө турган кадрлар болот да. Анан жөн эле тартат силе алып тартып алып өзү мен көп жерден аябай клипмейкерлер бизге тартып эметип атса могу кадр жакпайт, мен аябай эмете берем да. Оппозициясы а клипмейкерлер бизде сразу эле алар сразу билет мага детальный кадр жагат. Детальный деген бул ар бир өз өзүнчө кадр болгонун жагат да. Кыймылдаган эмелер мен если мен подтанцовать, то есть ошол танцорлор менен бийчилер менен тарта турган клип болсо мен либо ошол танцорлор менен чогуу бийлешим керек, либо өздөрүн эле көргөзүшүм керек. Эгер бийлей албасам биякта турушуш керек. Өзүнчө туруп алып туруп моундай стенканын жанына туруп алып же болбосо бир жерге отуруп алып же ушундай отуруп алып бир жакшы кадрлар менен ыргашым керек, а тиги танцорлор өзүнчө бийлеп туруп бийни көргөзүш керек. Но мен алардын кадрын жөн эле туруп алып ырдап алар бийлеп атканда аларды ошол кадрды алардын бийсин бузбашым керек, либо алар менин эмемди бузбаш керек, либо экөөбүз чогуу бир жакшы нерсе көргөзүшүбүз керек да. А бизде толтура экен ошонун баарын көрүп алып аябай эми ушуну до сих пор ушуну кетире албай атабыз депчи. Аны кетириш үчүн эмне кылыш керек? Аны кетириш үчүн клипмейкерлерге вот эми бизде клипмейкерлер десең алар баягы качествону берет, тартышат, качествону берет, эми бирок ал ошол ырчынын каалаган нерсесин тартып берип атат да. Ырчынын деңгээлин көтөрүш керек. Или ырчыл ырчы ошол эле клипмейкерге өзүң тарт, өзүң каалагандай тарт деп. Мен например азыр клипмейкерлерге айтам, эмне кылсак болот?
мага мындай-мындай кадрлар болобу, или примерный бир клипти алам, ушундай сыяктуу клип керек болуп атат мага. Ушундай кылалы деп туруп, ушул клиптен идея жагып атат. Идеяны алып туруп, ушундай идеядан өзүбүзчө мындай өзүбүз эмебиз менен тарталы депчи. Ошондой айтам. А жол болсо кандай кыласың? Өзүң бил деп коём. А биздин клипмейкерлер жакшы эле тартат эсле эме кылсаңчы. Анан алар айтпайт, аркаңа бийчилерди коюп коюп туруп, анан жыргап өзүңчү ырдай бер, артыңда өздөрү тыта берсин депчи. Анан еще артыңда жайлоо да, анан туруп алып тур. Жайлоого оролуп мындай эменерди алып алып. Андайлар жакшы да. Аны деген мындан канча бир жыл мурун өткөн кылымда азыр 25 жыл жазып калчы. Ошондой жазачы ба, эски клиптер көрсөңүз 80-лерде бизде баягы ошол кездеги, например, да, муну тем пример эле бир кездерде Динара эжебиз Акулова. Ошол кезде ал кезде башка болчу да техника деп. Ошол кезде мүмкүнчүлүк чектелүү болчу. Ошон үчүн ошондойлорду тарткан там тоонун этегине оролуп туруп эмени клавишаны коюп алып туруп, гитараны алып алып, монту алып тартып анан ошол жерге туруп алып деп. Эми ошол кезде тарткан. Азыркы Динара эженин клиптери менен ошол кездегини салыштырганга болбойт да. А бизде азыркы жаштар деле бар. Ошонтолуп баралы жайлоо королуп монтуп. Ошону кечке көргөзө берсең анан ошону бар тартабыз да. Анан ким көргөзө атканды? Ким көргөзө атат? Ошону айтып атат. Ашык кеп тартпайсыңар анан. Жок, ошон үчүн айтып атам да, биздин жаштар ошондой клиптерди кичине мындай ойлонуп ар бир жазып аткан иши жөн эле азыр мындай айтканда трата денег да, акчаны жөн эле асманга мынтип жөн эле чачып атат да. Эми ошону менен качествону, ошону менен азыр өзүн көргөзөм деп ойлойт. Ойлойт да. Муну менен көргөзгөндөн көрө ырымдар дагы жөн эле эле ушундай бир студияга туруп эле ырдап кой. Например, Аяна Касымова да. Жанагы микрофонго туруп эле ырдап койду. Жанагы кайсы ырды эле? Эскирип сүрөтүңө. Жарды интернетте. Жарып салды го жөн эле. Качество, жөн эле качество, красиво туруп эле татынакай турду дагы микрофонго эле эчтеке жок, но зато кандай ырдап койду, кандай тартып коюшту, чыгарып койду, жарып салды баарын, хит болуп эле жатып калды. А биздикилер тиякта деп жыргап атса дагы ал чыга албай атат да. Лучше ошондой кылып көргөзүп кой. Демек элдин табити жакшы эле экен да, болгону билет да, элди эле сынап алат да ошон үчүн. А биздикин биз өзүбүз ошого көндүрүп атабыз да. Алып барып эле кайра эле ошол эле клиптер көрсө. Интересно, азыркылар мынтип калат да, көп эле жерден көрдүм. Бул эмне деген эми клип, мунун интересный клип экен деп коет. Интересный клип. Андан көрө ошондой жакшы бир идеялар менен жакшы кылып тартып койсо, ошол эле акча кетет. Ошол эле жерден. Ошол эле жерден. Бирок башкача кадрлар. Но башкача кадрлар менен жеткирип койсо болот. Анан жыл жыйынтыкталып атканда дагы көптөгөн ырчылар үчүн аамдарды алды, ар ким ар кандай ойлорду. Ал жөнүндө мен эчтеке айткым да келбейт вообще, мындай тышкары болгум келет да. Тышкары кантип болосуз сиз ошонун ичинде? Мен жиним келе берет да. Жиним келе берет да. Чын эле иштегени деле иштебегени деле алып атат. Эми кандай эми сөзүм жок да, сөз жетпейт атат ушуга. Сөз жетпейт да, чындап эле да. Бунун баары туура эмес да. И одни эмоции, бирок айткандай. Эмоциядан эмне кыларын билбейбиз, барып терип салгым келип атат депчи. Ошондой эле да, берет десе эле берип, алат десе эле алып атышат. Унчу укпай эле. Андан көрө билбейм, эми сөз жок. Келсек анда, сиз ушу 2 жылдык аралыктан кийин чыгармачылыкка келем дедиңиз, келдиңиз. Ушакта жүргөнсүз, сизди эч качан жакшы көргөн, сиздин үнүңүздү, ырыңызды жакшы көргөн угармандар эч качан унутка эмес. Жашай эле келатасыз, жүрөктөрдө коркпоңуз дейли. Анан айтыңызчы эми, кандай ырларыңыз менен сүйүнүпкөнүп атасыз? Кандай клиптериңиз бар? Эми концерт коесузбу? Мен уже концерт коем деп эле келатып эле ушул бойдон эметтим. Кудай буйрусса, буйруса деп сүйлөйүнчү, кудай буйруса бул жылы аябай катуу иштейин деген эмем бар, оюм бар. Уже баягы эски ырларды дагы жаңы стилде жаздырып, бизде баягы мода болуп калбады, ошентип жаздырган ырларым да бар и жаңы дагы ырларым бар. И алардын арасында баягы буга чейин айтып атпаймынбы, рок н ролл стили да бар, поп стили и
ар кандай стилдерде пробовать этип атам азыр ырларды жаздырып. Той десең тойду куда бар дегендей. Ансыз болбойт. Ансыз болбойт дегендей эми жаздырып койбосо болбойт экен баягы биздин баягы шоу бизнес биздики азыр тойлор менен гана болуп калды. Бирөө айткандай инстаграмды ачсаң эле тойду жалаң тойдо жүргөн же жар жар айтып аткандар же болбосо тойдо жүрүп өзүн ырдап аткан эмесин тартып эле чыгара берет да жалаң тойду көрүп атып уже көнүп калдык дегендей анан эми Гүлнар Тургунбаев эжеси айтпады эле бизде шоу бизнес жок бизде той бизнес бар деп туура эле айтып туура эле айтып атат эми ал да туура ошондо ошондуктан баягы тойлорду ырдалсын деп посттон ырдалсын деп тойлорго дагы арнап жаздырып койгон ырларыбыз да бар анын арасында и фанк стилде дагы жазып атабыз азыр жаздырып уже бүтүп калдык кудай буюрса анан эми биринин артынан бирин берип ырларды бирин чыгарып ушинтип клиптери менен кошо чыгарып ушинтип иштеп быйыл кичине өзүм дагы жанагыдай айта кеттим кичине арыктайын деп арыктап уже өзүмдү бийлегенге ошол өзүңүздүн мурунку формаңызга алып келип атасыз алып келип туруп анан ошол өзүмдүн жанагы танцорлор менен бийчилер менен чогуу туруп бийлеп эми ырчылардын баары эле билет баягы мен мактанып кетейинчи Гүлнар эже айткандай мен мактанып кетейинчи өзүмдү өзүм мактап кетейин дегенде мен көбүнчө ырчылар билет көбүнчө ырчылар билет баягы бий боюнча балдардын арасынан number onesыз жөн эле да жөн эле number one анан ошондой да көргөзөйүн көргөзөйүн деп атам ошондой кичине эметип мен өзүм баягы башында мен кичине бий менен баштаган болчумун негизи бангор менен баштаган элем да өзү ушул убакта кезде анан кичине кудай буюрса ошо бий жагында көргөзөйүн жөн эле сахнага чыгып ырдай бербестен ар бир өзүмө ушундай бир цель коюп атам да ар бир ырды сахнага чыгып ырдаганда ушул бийчилер менен чогуу чыгып ошол жана клипте кандай эме көргөзүп атабыз айтып атабыз да сахналарда көргөзүп атасыңыздар э жок үч минутада бир ырда үч мүнөттө бир краткометражный кыскаметраждуу тасма көргөзгөндөй болуп сахнага чыкканда дагы ошол үч мүнөттүн ичинде бийчилер менен ошол бир сахнага чыгып туруп ырдап атканда дагы бир шоу көргөзүп бизде шоу жок да ушул шоу көргөзүп элдер ошону кайра көргүсү келгидей кылып бир нерсени жасап чыкканга аракеттенип атабыз да азырчы балдар менен ошо менен иштеп атабыз бир шоу көргөзөлү депчи ар бир жөн эле чыгып туруп баягы эч ким жок эле чыгып туруп ырдап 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 туруп кетип калып атпайсызбы биз ушуга көнүп калганбыз элдер деле тажап калды андан элдер деле айтат эми буларды көрүп эле атабыз эми сахнага чыгат деп кетип калышат а биз кичине бир шоу көргөзсөк элдер дагы биз концертке азыр эч ким барбай калды биз концертти бере беребиз а эч ким барбай деле калды баягы зал толбойт дегендей потому что шоу жок ошол кичине шоу болуп эме кылсак анан кийин ошондо менин оюмча элдер дагы келип баштайт шоу болот депчи аны ар кайсы жерден көргөзө бербейсиң да бизде тойдон бирөө айтпакчы мен могу концертке барбайм ушунча акча коет эртең менде той болот свадьба болот ушулардын жарымы ошол тойго келет экен ошол жактан эле көрүп сүрөткө да түшүп алам деп барбай коет да а сен тойдон келип түшкөн башка а концертке барып туруп баягы шоу көргөзгөнүң башка болот а тойдон ал шоу концерттен көргөзгөн шоуду тойдон көргөзө албайсың ошондуктан кичине изденип биз ошо концерттен дагы шоу көргөзгөнгө аракет кыла алып атабыз да мен ар бир концерттерди и ар бир ырчыларды дагы бүт баарын ушуга чакырат элем ар бир кылган эмгегибизди элге мындай жакшы жагынан жеткирип ошол баягы мен таң кала берчүмүн актанды актан эсабаевди он недоступный да тойго да чыкпайт и мага келип сурашчу дейби ушу байкеңе айтсаң бир жерден сүрөткө түшүрүп койчу ошол байке менен депчи аны ойлонуп көрсөң ал тойго да чыкпай койчу эч жака эметпей койчу недоступный аны каякта сүрөткө түшкүң келип атат деп элечи а биз менен че тиги той ресторандан бул ресторанга мынтип барып туруп жок дегенде 10 кишиден түшсөң дагы 100 киши менен түшүп коесуң уже сүрөткө түшүп каласың и мындай оңой эле доступный болуп каласыз да аны менен түшкөнгө кээде ырчылар айтат эй актан байке менен сүрөткө түшүп койсом депчи инстаграмга баягы бири бирибизди сүрөткө тартып алып эле чыгарып атып көнүп калган
актан менен сүрөткө түшүп туруп чыгаргандар аз да. Ой, неужели мен ушул ырчыны тарттым, сүрөткө түштүк деп туруп чыгарып атышат. Ошондой болуп недоступный болуп мындай анчалык эми недоступный болуп тоңдосо чыгып недоступный эмес имею в виду. Эми недоступный эмес баягы элге дагы деп баягы сагындырып сагындырып чыгып эки күн концерт болсо ошол кезде мен жаңы чыгып баштаганда эле билем ошол кезде актан баягы мурун кошо инсан аларды эки күн концерт болсо же үч күн концерт болсо бир эле киши үч күндөн келчи неге а биздикине бир күнгө да үч күн концерт болсо бирөөсүнө да келбейт балким ал кезде каналдар аз болчу клиптер аз көрүлчү балким эми может андан дагы эметет андан деле эметет андан деле бирок мен ушул концертти интересный жакшы концерт болуптур ушуну көрөйүнчү ырларым бар угайын дейт баардык ырларын угат да а бизде азыр бирөө айтмакчы бир ырчы недагы эле айтып атат ушу мен телевиденияңды деле кереги жок мен интернет менен эле өзүмдү чыгарып алам деп азыр оңой эле биздечи оңой эле эми менин учурум деп айтсам да эметпейт тиги бизден улуу мурунку поколениялар мурунку муундардыкы кичине аябай оор болгон а менин муунума келгенде дагы муунума дебет убагыңыз менин убагым эле менин да муунум биздин убакка келгенде дагы мен баягы чыгып атканда жаңы чыгып эмитип атканда мага дагы аябай оор келген да анткени ал кезде деле бир жагы 15-17 жыл болуп кетиптир ошо айтып атпаймынбы 17 жыл болуп кетиптир э ошону айтып 17 жыл мына ушул убактарда деле телевидение деген аз болчу музыка аз көргөзүлчү арно концерт эле бар болчу ал кезде жалаң эле эми ошол жака дагы ошол жака да кириш кыйын болчу а мен ошол убакта чыгып алдым жаңы стил менен чыккан чыгып алдым дагы анан кайра нееларыңызды билбей калдым иштеп алып туруп кайра дагы бир ушундай эс алып отуруп алдым эс алып отуруп алган убактымда дагы көп нерсени өткөрбөйдүм да анткени ал кезде дагы баягы ктр дагы жакшы көтөрүлүп ушундай болуп атты эле национальный канал деп ошол маалда дагы аякка дагы жетип кире албай калдым анткени аякта дагы бир өзүбүздүн жок менин да бирөө менен ушинтип кармашып урушуп кеткен жайыбыз бар эле ошол жазылбаган мыйзамдар бар болчу анан өзүнчө аяк мамлекет болуп өзүнчө өздөрүнүкүн чыгарып ушундай болуп калган эле анан аякка дагы ошентип кире албай калган элем бирок баягы өзүмдүн жолум менен акырын кете бергем азыркы учурга чейин деле өзүмдүн эмем менен келатам да мындай кыбырап кыбыраган кырашат болуп келатасызбы кыбыраган кырашат десем бунун что то окшошпой атат азыр кудай буюрса бул жылы ошо жакшы көп нерселерим бар буюрса ошол максаттарыңызга жетиңиз дейли убактыбыз өтө эле аз калыптыр сизге мен эркин микрофон берейин кичине жандуу үнүңүз менен ырдап бериңиз үнүңүз ачылган болсун жана жаш келе жаткан ырчыларга ырдайм деп келе жаткан муундарга кандай кеңешиңизди берет элеңиз ага катары эми мен буга чейин эле айтып келдим биздин жаш муун болобу кайсы болуп болсун мен баягы сахнага чыгып негизи эле ыр жаздырып иштегендерди мен сыйлайм анткени мен билем бул кандай оор нерсе экенинчи эмгек экенин билем ар бир отуруп алып ушул ырды жаздырган сөзүн жаздырган тигиге барасың буга барасың ушинтип жүрүп жаздырып аябай эмгек көп да а биздики баягы элдер айтып атпайбы ой бир ырды барып эле акчасын алып алып эле жыргап жүрө бересиңби силердики эле жыргалып мага көбүнчөсү айтат да силердики эле жыргал барып алып бир ырды жөн эле деп коюп бир акчасын алып аласыңар депчи а ошол ырдын нар жагында кандай көшөгөнүн аркасында көшөгөнүн ар жагында кандай эмгек бар экенин алар деле билишпейт да ошондуктан мен баарына тең ийгилик кааламакчымын жакшы жагынан көргөзөлү ошо бизнести дагы жакшы жагынан көтөрөлү эл аралык деңгээлге чыгарганга аракет кылалы баягы кыргызча эле той деп эле жүрө берген дагы болбойт бирок эми той багып атат дегендей тойлор көбөйө берсин аягында айтып кетейин да иши кылып кыргыз элибизде тынчтык болсун жакшылыктар көп болсун сиздерди да куттуктайм рахмат жакшы аябай жакшы студия болуптур келгиң эле келип дейт аякка барып жаткым эле келип атат эми ырдап бериңиз эми бир ошол баары жагууда сиздерге чоң рахмат сиздерге да ийгилик каалайм анан эми ошол кийинки ушул эски чыгармалардан бирөөнү аткарып берейин ал дагы жакында радиолорго чыгат өзүмдүн стилимде аткарган өмүр дайрасы деген чыгарма бар ошону аткарып берейин
Ömür dayra Ubakıt bar geçkenge Ötün örüm Mağa gelsen geç gelbe Asıl geçim kaydan çığa kaldın ay Hey Min tip yaşım otuz çaktan ötkündü Жашо жыргал Кадырына жеткенге Эмне жетсин Сүйү сырын чечкенге Жүрөксүздө жүлүнүдөрүм зырпылдат Sen yolugup belden karu getkende Sen yolugup belden karu getkende Açılır eken Кайрылдап салайын деңиз. Биз дагы убактыбыз өтө тарып калды, Макс мырза. Сиз биздин студиябызга келгениңиз үчүн чоң рахмат. Сизге ийгиликтерди каалайбыз. Бул биринчи же болбосо акыркы жолугушуубуз эмес. Дагы көп сөйлөшөбүз. Кудай мырза, мен кеч келе келе берчү же. Сизге да ийгиликтерди каалайлы. Жагырларыңызды күтөбүз. Сизде сонун маек куруп бердиңиз. Мен гана эмес, бизден жаңы Бакуш деген дастанга да үн жетпей калыптыр. Мен дагы ойлонуп калдым, эмнеге отурат депчи. Жаңы үйрөнүп тыңдап баягы тажрыйба алып аткан үчүн колду алып коюш керек да микрофонго сүйлөп атканда ушуну жакшы тажрыйба алып анда эмесем биздин бүгүн студиябызга келген бул Максат Бегалиев болду Сагындырбай Батбаттан келип турмуз ийгилик каалайбыз жакшы ырларыңыз менен бизди сүйүнтүп эми сиздерди тажатам го дейм тажатыңыз бизди итак эле тажатчу элем мурунчу ушул жактан чыкпай эле студиядан чыкпай эле азыр кудай буюрса келип турам ар дайым биз сиздер менен кызматташууга дайым даярбыз сыйлаган адамдарыбыздансыз ал эми урматтуу угармандар биз сиздер менен эртеңке чейин кош айтышабыз эртең буюрса жума күнү таң атпай так ушул жерден аманчылыкта көрүшөлү сиздер уккан жаңы күн болду аты жөнүм Шаризат Ибраева кайрадан эфир толкундан көрүшкөнчө аман болуңуздар ана менин түшүмдө түйүнүн гана чечип